ата энеңер оордунан турганда силер да тургула. Ошондо адамдардын арасына кошуласыңар. Алардан алдыга чыгып баспагыла. Ата энеңер силердин урматыңарды көрсүн. Ата энеңер менен дайым жумшак, жакшы мамиледе болгула. Карыганда балдарыңардан ошону көрөсүңөр. Ата энеңди өзүңдөн ылдый көрбө. Алар Кудайдын алдында баары бир силерге караганда өйдө турат. Сапарыңдын байсалдуу болуусун кааласаң, ата энеңдин уруксаты жок сапарга чыкпа. Ата эне үчүн бир нерсе кылып, аны милдет кылбагыла. Силер баары бир чексиз милдеттүүсүңөр. Ата энеңдин бетине кебетеңди бузуп караба. Зөөкүрлүк эч кимди сулуу кылган эмес. Атаң барда эл тааны, атың барда жер тааны. Ата аска зоо, эне анын боорундагы булак, бала ортодогу шам чырак. Энелер бизге берген биринчи белек бул өмүр, экинчиси мээрим, үчүнчүсү түшүнүү. Ата сыйлаган абийир табат, эне сыйлаган элге жагат. Ата каргышына учураган перзент оңолбойт. Атанын уулу болуш урмат, элдин уулу болуш кымбат.